Нем лернғыры вокебмысушт. Нем атлабарах адныраш миқо. Нем ишничеш атсалк миқо. Урматтуу телекөрүүчүлөр, менин жанымда турган Эрнурэл бул кыргыз тилинде эле сүйлөп жатат, болгону сөздөрдү тескерисинен айтып жатат. Эрнурэл, анда сен оңунан айтып көр, жогоруда кандай сөздөрдү айттың? Мен Эрнурэл Жусунбеков. Мен Кара Балта шаарында окуйм. Мен жетинчи класста окуйм. Эрнурэл, кандай келип алдың, жакшыбы? Жакшы, рахмат. Мынакей, сенде өзгөчө талант, өнөр, бул сөздөрдү тескерисинен айтуу. Бул сага буну негизи эле кайдан үйрөнгөнсүң? Бул үчүн негизи мен ойлойм, көп китеп окуш керек жана муну биртке мындай даярданып аракет кылыш керек да мындай кылыш үчүн. Бирок мен ушундай эле 3-4 жыл мурун бияка келатканда, шаарга, Кара Балта шаарынан келатканда, мен жолдон көп сөздөрдү тескерисинен окуй бергем, ойлонуп келип эле, жана ушинтип үйрөнүп кеткем ушундай. Бул мынакей өзгөчө жаңылыкты үйүңдөгүлөр, ата энелериң укканда алгач кандай болду эле? Башында абдан катуу таң калышкан болчу жана мындай көп сөздөрдү айтып, мен да таң калып, көп сөз берип баштагам да, таң калышпай. Азыр Эрнурэл сиздерге жөн эле сөздү тескерисинен айтпай, ырды дагы тескерисинен ырдайт. Эрнурэл, анда сен азыр кайсыл ырды тескерисинен ырдап бересиң? Мен Нурмат Садыров байкемдин «Мугалим эже» аттуу ырын тескерисинен бир куплетин жана кайырмасын ырдап берейин. Мыдрытка чиздис милагум еджи Үннөгрөк мелеки дисмек беткем Мыша жептеч эгзис үс панорамагла Хам ебле пекеджи Битнак матя үдмүйүс эгзис Милагум мекеже милагум Ныяла өтзүңүздөн эмилип Эмиретпет ныязыч мен алябыз Өтзүңүн көрүш нуярут яу экеже. Браво! Мынакей, ушундай өзгөчө сонун угулат экен, башка тилде ырдап жаткандай. Келечекте ким болгуң келет? Мен келечекте көп тил билгим келет жана чет мамлекеттерге баргым келет көп. Азыркы учурда канча тил билесиң? Азыркы учурда үч тил билем. Мындай таланттын ээси Эрнурэл үйдө үч бир туугандын улуусу. Эки бир тууганында мындай өнөр жок. Жаш өспүрүмдүн жакындары алгач бул өнөргө таң калышса, экинчиден кубангандарын жашырышпайт. Ал эми дал ушул Эрнурэлдин бүгүн апасы дагы бизге конокко келген. Анда апасынан дагы Эрнурэл тууралуу сурап көрөлү. Элнурэл деген биринчи башталганда эле мындай эме, кыргызча эле сүйлөгөндөй болуп атты бизгечи, бирок башкача да, башкача сүйлөгөндө биз таң калдык. Эмне, кандай тилде сүйлөп атат болду экен десе, көрсө, кыргыз тили тетиринен эле сүйлөп атыптыр да. Бул баламдын мындай тетири сүйлөгөндө өзүбүзчө бир таң калуу болду да. Кыргызстан. Нацызыгрык. Ысык Көл. Лөк кысы. Нарын. Ныран. Талас. Салат. Нью ТВ. Юневет. Алып баруучулар. Ролуучу Раппола. Таң Маанай. Янамнат. Токтогул. Луготкот. Мына сага ар бир сөздү катасы жок, так жана бат айткандыгы менен өзгөчөлөнөт экенсиң. Эрнурэл, сага чоң рахмат. Рахмат сизге дагы.